Достор, алдыңыздарда мына дакан урук турат. Азыр дакандын маалыматын алабыз бир четтен. Ала Букага барып, 2 күндүк улакта өзүн көрсөтө алган ат Ильяс балбандын улагында. Бирок Наррага жеткизе албай койгон, а? Ооба. Алып коюшкан. Сиздин аты жөнүңүз ким болот? Менин атым Аскар. Аскар ака. Бул дакан кимдин колунан келген сизге? Бул түйө Ачыдан Шүрөк балбандын колунан келген. Ошондон чыккан ат. Ооба. Далил жетиштүү буюрса. Эми жетиштүү, ооба. Мына формасы деле айтып турат, достор. Эми тааныган, билген, жанагындай сындаган саяпкер акерлерибизге. Мына бир сыйра көрөсүздөр. Азыр маалыматын баштайбыз. Бул улактары кандай болуп атат, ака? Улагы быйыл, былтыры деле куу казык болгон, быйыл деле куу казык болду. 2 жылдан бери. Ооба, жашы эки асый болду. Анан быйыл суусу кечирээк жетип, ошо Ильяс балбандын улагында салдык биринчисин. 2 күн тең чабылдыбы? 2 күн тең чабылды, ооба. Жакшы. Мына кимдер чапты? Биринчи күнкүсүндө Нүкү балбан чапты. Оогандык. Аяш болот, ошол чапты. Эртеси күнкүсүндө Руслан чапты. Руслан палбан. Ооба. Мына, достор. Ортодо турду ат. Ортодо турду. Буюрса, улагы ишеничтүү. Улагы ишеничтүү, кудай кааласа. Бул үйүрдө жүргөн бат? Жок, үйүндө жүрбөдү. Үйгө койду. Анда акам, бир онондойго узагыраак бастырып келиң. Бизден көрүүчүлөр көрсүн, сындасын, анан маалыматын улайлы. Мына, достор. Түбү Ачыдан келген дакан экен. Жаныбар, машалла. Алып качкан аракет кылат экен. Жаш балдар мине албайт экен бул атты. Күчтүү экен да ат. Болду, ушул жерге так тең. Бу ыктап ыктап турат экен, а? Ооба, азыр оңол жерден бээлерди көрүп калды. Жакшы. Ака, бу бою канча чыгат? Бою 1,62 метр өлчөгөндө 1,60 чыгат. Эми бул дакандардын чоңу экен да анда. Буюрса. Буту колу таза, а? Буту колу таза. Энеси чоң бээ болгон. Кара бээ. Чоң кара бээ экен. Мына. Арттан кабагы, моюну, көкүрөгү. Буттары таза экен, жөндөптүр. Мына, алысырактан эле көрсөтөйүнчү. Жанына барсам, да башкача болот. Бу улакка салып акча санаса болобу? Улакка салып көрсө да болот, ооба. Баасыны канча коесуз? Баасын 600 000 болсо. 600 000. Кем бар да. Кем болот, ооба. Мына, достор. Буюрса, базар коргондон чыгарыш кылып атабыз. Келип көрүп, ат даяр экен. Салып текшерип, Суусу келди ат. кимге жаккан болсо, мына 600 000 сом. Үйүргө коюп кулун ала турган экен өзү. Чынында. Кабакта караңыздар. Мына ушул ат. Телефон номерди айтып коюңчу. 73 менен 60 20 10. Мына ушул номерге чаласыздар. WhatsApp бар, а? WhatsApp бар. Ар кандай сурооңуздарга буюрса жооп аласыздар. Мына, достор, дакан болду бүгүн.